Түз эфирде жаңылықтар маалымат программасынан дүйшөмбү күндөгү акыркы сааттарга алынган чыгарылышы менен тааныштырууну баштайбыз. Саламатсыздарбы? Кыргызстандын президенти Садыр Жапаровдун 28-29 апрель күндөрү чек арадагы куралдуу калгылашууда каза болгон 36 жарандын үй бүлөлөрүн ар тараптуу колдоо боюнча демилгесинин алкагында 9 майда Баткен шаарында 36 турак үйдүн курулушу башталды. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Баткен облусундагы өкүлчүлүгүнүн басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, турак үйлөрдүн капсула салуу аземине президенттин Баткен облусунун чек ара аймактарын калыбына келтирүү жана өнүктүрүү боюнча атайын өкүлү Мамыржан Рахимов, өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарым Алимбаев, Ихлас курулуш компаниясынын өкүлдөрү, ошондой эле чек арада окуяда каза болгон жарандардын жакындары катышты. Курулуш үчүн шаардык мэрия тарабынан Чет Булак кварталынан 2 гектар жер ажыратылды. 4 бөлмөлүү ар бир үйдө жашоо үчүн бардык шарттар жана курулуусу үчүн 6 сотуктан жер каралган. Аймакка бала бакча жана сейил бак да курулат. Турак үйдүн курулушу атамекендик Каганат Инвест Холдингнин Ихлас курулуш компаниясы тарабынан жүргүзүлүүдө. Курулуш иштерин 2 ай аралыгында бүткөрүү пландалды. Тышкы иштер министри Руслан Казакбаев 2021 жылдын 8 майында Борбордук Азия Кытай форматындагы тышкы иштер министрлеринин экинчи жолугушуусуна катышуунун алкагында Кытай эл республикасына расмий сапарынын алдында Кытай эл республикасынын Кыргызстандагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Дудзевен менен жолугушту. Бул тууралуу ТМдин басма сөз кызматы билдирет. Жолугушуунун жүрүшүндө эки тараптуу кызматташуунун актуалдуу маселелери, ошондой эле эки өлкөнүн тышкы саясий ведомстволорунун башчыларынын алдыдагы боло турган сүйлөшүүлөрүнүн күн тартиби боюнча пикир алмашуу болду. Кытай элчиси Дудзевен Кыргыз-Тажик чек арасындагы куралдуу жаңжалдын кесепетинен курман болгон Кыргызстандын жарандарынын үй бүлөлөрүнө жана жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтты. Ошондой эле Кытай Республикасынын Кыргызстандын ишенимдүү стратегиялык өнөктөшү болуп, Кыргыз Республикасынын жетекчилиги тарабынан Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасындагы окуяларды тынчтык жолу менен чечүү, аймакта тынчтыкты жана туруктуулукту сактоо боюнча аракеттерди кубаттады. Кытай тарап дипломатиялык аракеттер менен сүйлөшүүлөр аркылуу тынчтыкка жана стабилдүүлүккө жетишүү камсыздалат деген ишенимин билдирет. Бишкекте эпитавал курч бойдон калууда. Өткөн суткада коронавирус инфекциясынан 195 жаңы учуру катталды. Бул тууралуу брифингте мамлекеттик эпидемиологиялык көзөмөл боюнча башкы дарыгердин орун басары Айнагүл Рускулбекова билдирди. Дарыгердин айтымында анын ичине лабораториялык тастыкталган 177 учур, клиникалык эпидемиологиялык пневмония 18 учур, Ленин району 32, 1 май району 31, Октябрь району 56, Свердлов району 44 учур. Башка облустардан илдет жуктуруп алган 32 адам каттоого алынды. Клиникалык симптомдору бар 134 адам, ал эми 14 адам симптомсуз кайрылышкан, деди ал. Анын маалыматы боюнча бир суткада стационарларга 31 адам жаткырылып, 164 адам амбулатордук түрдө дарыланышууда. Бишкекте 9 майда Профсоюзный Кайназарова көчөлөрүнүн кесилишинде жол кырсыгынан 4 адам жабыркады. Бул тууралуу милициянын кайгоо кызматынан билдирди. Маалыматка ылайык, ВАЗ 2107 маркасындагы унаанын айдоочусу 1980 жылкы жаран, 1987 жылы туулган жаран башкарып бара жаткан Ауди 100 унаасын сүзүп алган. Кырсыктын кесепетинен 4 адам жабыркап, ооруканага жеткирилген. Ош облусунда жер титиреди. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы кабарлады. Сейсмология институтунун маалыматына ылайык, 9 май күнү саат 15:08 чамасында Ош облусунун аймагында очогунда күчү 3 баллга жеткен жер титирөө катталган. Кырсыктан Чоңалай районунун Карамык, Каратейит айылдарында 3 баллга чейин сезилген. Жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолор катталган жок. Мына ушундай маалыматтардын топтому бул чыгарылышты жыйынтыктайт. Ушул жана башка кабарлар тууралуу Ош ТВ Чекиткейди сайты жана YouTube каналы аркылуу таанышып билсеңиздер болот. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын.